Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Караңыздар, сатууга 2020 жылы чыккан Kia Sorento автоунаасы келип отурат. Мынакей, караңыздар, абалы өтө жакшы. Машинага эч кандай акча салым кошпой эле аласыздар, айдайсыздар, кыргыз учетто. И видеонун башында айта кетели, туугандар, сиздерге эгерде Москва шаарында кандайдыр бир жарнамалар керек болсо, Нур KG YouTube каналына, мен Москва шаарындамын, Нур KG YouTube каналынын кабарчысымын, алып баруучусумун. Түздөн түз көрсөтүлгөн телефон номерларга байланышыңыздар, барабыз, сиздердин буюмуңуздарды, кызматыңыздарды тартып беребиз, жарнама кылып, сонун кылып. Ошол, туугандар, машина боюнча видеобузду уланталы. Жогоруда айткандай эле, 2020 жылы чыгарылган Kia Sorento, белый жемчуг өңүндө, 20 радиустагы куюлма дискада, момундай болгон светодиод лампалары менен. Караңыздар, кыргыз учетто, Россияга келген, 2 ай болду келгенине, эч кандай страховкасы жок, юридика жагынан таптаза. Ээси 204 000 пробег болгондо алган экен, азыркы учурда пробеги 210 000 болуп отурат, 6000 пробег айдаптыр. Бир жылдан бери владеть этем дейт. Гаражда кышы менен жаткан, Москвага алып келгениме 2 ай болду дейт. Парковкада көптөн бери турганы үчүн, караңыздар, мынакей, ээси көп деле айдабайт экен, могу колодкаларына анча мынча жамгырдын суусу тийип эме болгон. Ушул турушунда, комплектациясында кошумча эч нерсе берилбейт. Жайкы дөңгөлөктө, кышкы дөңгөлөгү жок. Ичи карай турган болсок, ичи аябай сонун, повторитель поворотника могу күзгүдө дагы бар. Ичи бесключевой доступту айттык. Ичи мынакей, караңыздар, светлый бежевый салон, капкара потологу менен. Бул өтө жакшы сочетаться этет, мына, богатый көрүнөт да. Туугандар, караңыздар, престиж комплектациясында эмне бар? Могул төрт тең айнектерин көтөрүп жүргөн электро центр замок, блокировка, могу боковой күзгүлөрдүн складываниясы, могу светлый бежевый отургучтар, кожанын абалы жакшы, аэрбагтар бар, ички кнопкалар, механизм. Комплектациясында эмне болсо баардыгы иштейт. Жогоруда айткандай, эч кандай вложение жок. Подлокотниктин кененчилигин карагыла, могул кнопкалар, регулировкалар полный иштейт. Автомат коробка, 2.2 дизель, передний привод, туугандар. Так, бисмилля, ичине олтура турган болсок, мынакей, жогоруда айткандай эле, 210 590 болуп отурат пробег. Режим вождения бар, алмашат. Мынакей, полностью автохолд бар, датчик при спуска деп коюшат экен. Мынакей, ылдыйга карап атканыңарда, түшүп баратканыңарда басып койсоңор. Парктроник бар, камера заднего вида, могул штатный сенсорный мафон полный бар, климат контроль, мультируль, круиз контроль, айта берсең иши кылып. Бул жактарын карагыла, мынакей, туугандар, удержание полосы, иши кылып. Туугандар, могул черный потолок, жогоруда айткандай эле, богато көрүнөт. Могул бежевый салон менен могул ортодогу деревонун эмеси деле жакшы көрүнөт, өтө сонун. Машинанын ичинде бир гана ушул эси, детский креслосу бар экен, ошол жаш балдары отура турган отургучту алып калам, калганы полный кетет дейт. Мынакей, моуну алып калат. Арт жакты көрүү видеорегистратору бар. Мынакей, караңыздар, мынакей, бул видеорегистратор жана ошондой эле артында деле видеорегистратор бар, ошол видеорегистратордон карат, туугандар. Анан баасы боюнча, туугандар, эч кандай обмен, вариант сариант эч нерсе жок, нак акчага сатылат. Багаж жагында көрүп турасыздар, камера заднего вида, жогоруда айткандай эле, бар. Багаж кандай ачылат болду экен? Ключ менен ачылат окшойт э. Мынакей, ключту басып турсаңар, багаж ачылат. Мынакей, мондай эво ковриктерден алдына да салынган, багажга да салынган. Багаж мынакей, моундай видеорегистратор, артты көрүү. Ошол, туугандар, машина в целом эч кандай вложениялар жок, кнопка менен жабылат. Мынакей, аласыздар, айдайсыздар. Кимге кызык болгон болсо, машина Москва шаарында, Люберцыда. Келесиздер, көрөсүздөр, жактырып, ээси менен баасыны бычып сүйлөшөсүздөр. Торг албетте бар, туугандар. 1 750 000, но торг кыласыздар, туугандар, карап көрөсүздөр. Ошол видео менен максималдуу түрдө группалар менен, WhatsApp менен, соц тармактар менен бөлүшүп коюңуздар. Биз сиздер менен коштошобуз. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө, ассалам алейкум.